Коопсуз шаардын деги эле чыры бүтпөй калды өңдөнөт. 2012-жылдан бери ишке ашпай келе жаткан бул долбоор боюнча тендер өткөрүлүп, анда орусиялык 2 компания күч сынашып, натыйжада Вега компаниясы жеңүүчү аталып, мына эми ишин баштай турган болду дегенде Веганын үстүнөн арыз түшүп, тендердин жыйынтыгы жокко чыгарылган эле. Дагы может келишим түшпөй коюшуңар мүмкүн, дагы чүрөбүз деп. Мүмкүнчүлүк берип атат. Буга макул болбогон маалымат технологиялары жана байланыш комитети мамлекеттик сатып алуу департаментинде даттануулар боюнча түзүлгөн комиссиянын чечимине каршы район аралык сотко кайрылды. Хотим отметить, что работа конкурсной комиссии, куда входили представители самых широких кругов, это в том числе депутаты Дёгорку Кеңеши, в том числе представители неправительственных организаций, представители гражданского общества, представители всех заинтересованных министерств и ведомств. К работе конкурсной комиссии были привлечены независимые эксперты в сфере государственных закупок, независимые технические эксперты. И решение этой комиссии было более чем взвешенно, обоснованно и правильно. В связи с чем, учитывая это, Государственный комитет информационных технологий и связи, воспользовался своим законным правом, пришел к решению обжаловать данное решение в судебном порядке. Мындай кадамга күбө болгон көпчүлүктүн ою такыр эле башаламан болуп калды. Бир нече жолу тендер өткөрүлүп, акыры натыйжа чыкты дегенде, эми өздөрү бирин бири сотко берип жатканына өз оюн Жогорку Кеңештин депутаты Акылбек Жапаров жалпы жыйында айтып чыкты. Независимый комиссияны компьютер тандайт, туурабы? Туура. Анан силер компьютерди сотко берип атасыңар. Мен түшүнбөй атам, мен силердин эмне деген бул иш аракетиңер? Убакыт кошуп бериңиздер. Сиздерге жакпаган, бирөө айткан фирма өтпөй калса эле ушинтип айласын таба бересиңерби? Силерге бир да киши независимый эксперт болбойт. Ошондуктан Госкомитет по информационным технологиям Минфинди сотко бериш керек. Артында чоң эмгек жаткан бул долбоор ишин баштабай эле жатып токтоп калабы деген суроо жаралат. Бул суроого жооп табуу аракетин бүгүн эл өкүлү Абдыбахап Нурбаев да кылып көрдү. Мына 2012-жылдан бери 7-чи жолу Коопсуз шаар боюнча тендер өтүп, 7-чи жолу бузулуп атат да. Мына биз азыркы убакта ушул кечеки ошол Коопсуз шаар долбоорун өткөнүн башынан баштап көрдүк, өкмөттүн деңгээлин көрдүк, өкмөттүн деңгээли эмнеге татыктуу экенин. Бир адамдын өмүрү да бир үчүн өтө кымбат болуш керек. Эми мамлекеттик орган өзү туура эмес өткөзүп алып, эми сотко берип атат. Бул деген убакытты созуу, бул деген коопсуз шаарды ишке ашырбоо дегендик.